Пинеткемізге бау тоқу үшін осындай жіптен көрсетемін. Бұл жіп бізде Alize Merino Royal, 50 граммда, 100 метр. Пинеткенің бауымыздың ұзындығы 40 сантиметр болу керек. Ол үшін біз бірінші 137, где-то 140 сантиметр осындай жіпті бірінші белгілеп аламыз да. Ұзындығы осы, именно жіптің ұзындығы 137, 140, өздеріңіз қарайсыздар ғой. Одан кейін аламыз да бастаймыз. Бірінші осылай орап аламыз крючогымызға. Бір петля тоқып аламыз. Мына алдыңғы жіп 140 сантиметр.